пробки, все страдают эти, все жители. Буквально вот сколько, 3 недели назад, да, 3 недели, 2 недели назад. Ужасно, я иду, ужасно. Я снимаю, но далеко, правда, мусор там горит. Колючий проволока тозлат деген болчу. Андан тышкары эл билеби билбейби. 3 айлыкка тең мусорный эмелер контейнерлер коюлат деген болчу. Ысык Ата районундагы Жээк айыл өкмөтүндө жайгашкан таштанды төгүүчү жай. Мында Кант шаарынын үйлөрүнөн, цемент заводу баштаган ири ишканалардан, ооруканалардан чыккан ар кандай калдыктар төгүлөт. Суубуз питьевой. Ошо жака барат мурекин бардын. Мына эми больницандагы эмелерин алып келип жатыптыр мусорун. Эми ал шприси дагы бар, ковид менен ооруганы бар, моргтон алып келген оокаттарын бардын ушул жака түшүп атат. А тургуналга ушул акча түшсө эле болду окшойт. Тургундар таштанды төккөн аянт күн сайын кеңейип баратканын айтышууда. Ошол жайдан чыккан түтүн айылдарды каптап, желим баштыктар жайыт жерлерди басты. Кандай природабыздын баарын өлтүрүп атат. Моенде ги моул жер бирөөнүн үлүш жери. Ушенден оокат кылайын деп бирдеме тигип атат да, бул бакыш салафандан башка эчтеке чогултпайт экен да бул жерден. Биздин айылга эч кандай бир же жолду оңдойм деген убадасы бар эле, жол оңдолбоду. Же болбосо бир жарыктыктарды өткөзөдү да, же болсо жумуш менен камсыз кылам деди эле, эч кандай бир нерсе кылбай ушу 20 миллионду Туйгунал Абдырайым бирлер жерден эмес, Кыргызстандын ар бир учурунан ушундай жерлерден пайдаланып иштетип келет. Карапайым эл канча үнүбүздү жеткизе албай келгенбиз. Таштанды төгүүчү жайга уфалык ишкер инвестиция салып, таштандыларды кайра иштетүүчү завод курууга киришет. Бирок белгисиз себептер менен 11 гектарды ээлеген бул жер 2017 жылдан баштап мурдагы БШКнын төрагасы Чүйдүн мурдагы губернатору Туйгуналы Абдыраимовдун карамагына өтүп, ишкер сүрүлүп чыгат. Алексей Чернецов деген инвестор келип, бул жерден мусор переработчу завод кылып берейин, элге ушундай таза болсун дегенде, бул өзүнүн бийлик пайдаланып бул жерге территория не позволяет деп ошол Орустан баягында тартып алган эле да. Анан алганда бул документ менен 11 гектар деп келген, бүгүнкү күндө 22 гектардан дагы чоңоюп кетип баратат. УКМКнын маалыматына ылайык, Туйгуналы Абдыраимов Ысык Ата районунун Жээк айыл өкмөтүнүн жооптуу кызматкерлерин мажбурлап 95% акциясын өзүнө таандык Кайнар Жабык акционердик коомуна 11 гектардан ашуун таштанды таштоочу жайды бекер бөлдүрүп алган. Ошону менен бирге Ысык Ата райондук администрациясынын буйругуна ылайык Кайнар Жабык акционердик коому 2015 жылдан баштап белгиленген тилкеде бардык санитардык экологиялык нормаларды сактоого милдеттендирилген. Түзүлгөн келишимдер боюнча Кант шаарынын мэриясы 2015 жылдан бери катуу тиричилик таштандыларын жок кылып туруу үчүн Кайнар Жабык акционердик коомуна ай сайын 250 миң сом төлөп турган. Бирок кайнар таштанды таштоочу жай уюштуруу менен гана чектелип, катуу калдыктарды жок кылуу боюнча эч кандай санитардык эрежелерди сактаган эмес. Атайын кызмат бул факты боюнча 30 апрелде кылмыш жаза кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен кылмыш ишин козгоп, Туйгуналы Абдыраимов тергөө абагына киргизилди. Бактыгүл Султанбек кызы Тимур Сыдыгалиев, Алатоо 24.